саламатсызбы? Мага 11 ай болду намаз окуганыма. Каза намазым болгон жокпу, айтып коюңузчу. Эми сиздин жашыңызды билбейт экенбиз. Жашыңызды айтсаңыз айтып берет элек. Аял киши шарият боюнча кыз бала 9 жашка жеткенде, эркек бала 12 жашка жеткенде эрезеге жетти деп эсептелет. Бирок бир шарт менен. Эгерде эрезеге жетишкен болсо, биздин Кыргызстандын климаты бир аз суураак, тоолуу аймак болгонуна байланыштуу. Көбүнчө кыздар 11, 12, 13, 14 жашка чейин чоюлат. Эркек балдар 13, 14, 15 жашка чейин узарат. Анан ошондуктан эң акыркы чеги кайсы болот? 15 жашка чейин жетип, 15ке толуп, кыз деле бала деле. Бирок эрезеге жетүү белгилери болбосо, түшүркөт жана белгилери чыгат, белгилери болот. Ошолор болбосо дагы, баары жетсе дагы, жетпесе да 15 жашка толгондо кыз да бала да жетти деп эсептелет. Тактап айтканда, эрезеге жеткен убакыттан баштап, азыр жашыңыз канча? 30табы? Айталы, ошондо 15 жылдык 11 ай болсо, нары жакта 14 жылдык намазыңыз жана 1 айды кошуп каза намаздарыңызды окушуңуз керек. Албетте өткөн ишке салават, мындан бул жагына бекем боло бериңиз пешман намазыңызга. Анан качан көнүгүп, каныгып алгандан кийин акырын жана каза намаздарыңызды окуй бересиз. Ошол үчүн кээ бир алымдар айтып атпайбы? Ажылыкка барганда жана Меккеге киргенде багамдаттын 2 рекет эң акыркы каза намазды окуп алсаң, балким Алла Таала ошонун шарапаты менен 1000 багамдаттын казасын кабыл кылып коюшу мүмкүн. Бул Алла Таалага маалым деп. Бирок ал эми үмүт кепил эмес, гарант эмес. Ошондуктан ажылыкка барганга да аракет кылыңыздар. Алла Таала ошо ажылыкка насип кылган болсо, ошол жерден нафил намаздар, фарз намаздар бүт бар эселеп көбөйөт. Ошондуктан өткөн ишиңизге кыжалат болбой, мындан бул жагына аракет кылып 5 мал намазга бекем болуңуз. Анан каза намаздарды баягында календар кылып, мындай чийип алып, акыры кемите бересиз. Эң алгачкы дейсиз, же эң соңку каза намазын деп ниет кыласыз. Пешин болсун, асыр болсун, багамдат болсун.